Туугандар, жок дегенде мынабу мына Жаңы Ноокат айыл өкмөтүгө мына ушу даңгини сен оңдойсуң деп койсом эле, мыналар ызылдап жүрүп оңдоп коет эле тез эле. Мына карасаңар, эй, буякта эките, ана жакта, мына жакта битте КамАЗдын эсеби жок. Мына ызылдап, мына шагалды алып сатып, мына жердеги чайканага башты тизеден кылдамдап коюп, музыканы бакыртып коюп ишти кылышып атат. Таң бере турган иштешип атат, эй. Мына ушу жок дегенде аким акча таппаса, мына жердеги шагалдын бир апталыгын ушу даңгиге сарптатып кое албайбы дейм да. Мына карасаңар, эй, бул чакана азыр мына 5,5 миңден сатышып атат. Мына КамАЗдагы шагалдычы 5,5 миң. Мынау Самсунгтар жок эле дегенде 2000ден жүктөп атса керек ушуну. Мына өзү шагал селден келди да, селден келген шагалды ушу сел жеген жолдорго, ушу шагалдын пулун сел жеген жолдорго жумшай берсе болот эле да. Аким эле кара иштеп аткандарын, муну кылып берсе болот эле да. Көзүң күйөт. Мен сабаттан бери ушул жердемин, даже обедке хам бара элекмин, кетким келбей эле отурам. Жол куду эле жол оңолуп кала тургандай, жүрөгүм жызылдап отурам да. Суу өткөнгүдөн хам азайыптыр, күн салкын, шанс болуп атат да жолду оңдоп койгонго. Мына ушуларга жок дегенде ушуларга айтса эми эле оңдоп коет эле. Техника бербесе эми мына айыл өкмөттөргө оңдойсуң деп койсо, оңдойт эле да. Чык десе. Мына булар выходнойду хам билбейт, түнү күнү алып атат. Түнү күнү алып атат.